Niyattарда биягында көп да. Нер толду сайга окшоп акты да. Каналда кандай суу акса сайды ошондой болуп алып келди. Кече Сузакта катуу жаандан 41 үйдүн жана 1 мектептин короосун сел каптады. Анын арасында Дыйкановдардын үй бүлөсү да зыян тарткан. Короосун сел алып, өздөрү жашаган үйдүн жер төлөөсү да сууга толгон. Мындагылардын айтымында кырсыкка тийиштүү кызматтар даярды көргөн эмес. Сел арыктары тазаланбай ушул абал жаралды дешет. Биздин ошо сиздин ичине чейин кирип атабы? Болду. Азыр көрсөтөм көргүңөр келсе. Башка силерден башка бирөө келген жок. Бuna nefes çekilip жатат. Ertemenden kütüp жатам meni birөө келеп экен деп. Азыр бизге основной үйүбүздө ичи анан туалет толду. Подвалыбыз толуп калды. Подвалыңызга чейин кирди да? Ооба. Подвалга чейин. Суу ошону эптеп эми алышыбыз керек, эмиз күн чыгып калды азыр. Өзүбүз тазалайбыз. Тас турат да. Шундан астына уруп келген мына суу. Ошондо экскаватордун аракка чейин тазалаган, биягы тазаланбай калган. Муну тазаланбай калган. Ошол жерден анан биякка суу ачып атат. Сел суулары айылдагы 107 окуучу билим алган Алымжан Сабитов мектебинин короосун, жаңы отургузулган багында каптаган. Ушул тапта мектептин короосуна кирип тазалоо иштерин аткарууга мүмкүнчүлүк жок. Алдыда мугалимдерден жумушчу топ түзүлүп, кыян баскан жерлерди тазалоо иштери жүргүзүлөт. Каналдарына ашып, мектепти каптады да бар жогу. Мектептин аркасында багды каптады, алдыны жаңы баг экти келе. Багды каптады, беде бар эле, бедени каптады. Жолдор бары жаман, кирип чыга албай атат. Резинкети кийип кирип атат да, эртең тазалайбыз деп атат го. Эми 31ден кийин мектеп башталат да. Нер толду сайга окшоп акты да. Каналда кандай суу акса сайды ошондой болуп алып келди. Мына билинип турат го бетонлору. Каерге чейин келди? Мына жерге чейин. Ошол жерге көтөрүлдү да суу мына. Жерден aşağıdan kirdiler, tosip kaldı. Keçeden beri тазалап атабыз, эшиктен. Табият кырсыгы облустун Базаркоргон жана Жалал-Абад шаарында да орун алып, 6 турак үйдүн короосун суу каптаган. Ал эми Сузак районунда Кызыл Тоо, Кыз Көл, Сузак, Ырыс айыл аймактары зыян тартып, 30 гектар дыйканчылык талаасын сел алган. Ушул тапта адистер тарабынан келтирилген зыян эсептелүүдө. Техникалар тартылып, сел арыктарды бекемдөө иштери аткарылууда. Бүгүнкү күндө Сузак районунун аймагында сел арыктарды, ошондой эле ички чарбалык арыктарды казуу иш-чаралары жүргүзүлүп атат. Болжол менен где-то 70% бүткөрүлгөн. Жарандарына кайрылып кетет элем. Ушо ар ким өзүнүн турак жайынын жанындагы сел арыктарды казып, ошондой эле мына жаз айында нөшөлөп жаан чачынга алдын алып, өзгөчө кырдаалдардын алдын алып, ушу сел арыктарын казып койсо жакшы болот эле деп. Мындан сырткары Жалал-Абад шаарындагы Шорбулак тилкесинде жер көчкү түштү. Көлөмү 75 метр куб болгон жер көчкү бастырманы толугу менен жана жайкы ашкананын жарымын басып калган. Адам өмүрүнө зыян келген эмес. Мында жашаган үй бүлө коопсуз жайга көчүрүлгөн. Ал эми тазалоо иштери Жалал-Абад шаарынын мэриясы тарабынан жүргүзүлөөрү айтылат. Март айындагы жаан чачындан улам облустун бир топ райондорунда кар көчкү жана сел ташкыны катталды. 12 мартта Чаткал районунда кар көчкү 3 сарайды мал жандыктары менен кошо басып калган. 15 мартта катуу жаандын кесепетинен Чаткалдагы 50дөн ашуун үйдүн короолорун суу каптаган. Өткөн жумада да Жалал-Абад шаарында 569 үйдү суу каптоо коркунучу жаралып, шаарга өзгөчө кырдаал жарыяланган. Абал жөнгө салынган соң режим алынды. Мүбүсара Орозалиева, Шарзат Эгембердиев, 7 канал, Жалал-Абад.